Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр! Ноокаттын Кеңеш айылдык аймагындагы Арбын айылындабыз. Арбындан бүгүнкү чыгарылышта Россиядан келген жабаагы 1 жашарга 70 эле кулун тайлардын силерге бир маалыматын беребиз. Эгерде өспүрүмдөр жакса, бир көңүлүңүздөргө туура келсе, энчи баптары келиптир, иншалла, келип көрүп, соодалашып, баалашсаңыздар болот. Мен бул өспүрүмдөрдүн ээси Искендерден мен бир кыскача маалыматын сурайын. Жакса, келиңиздер, иншалла, келип соодалашыңыздар, баалашыңыздар. Искендер, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ден соолук иштериң жакшыбы? Жакшы, Кудайга шүгүр. Тынчсыңбы? Тынч. Россиядан тайлар келдиби? Ооба, тайлар келди. Эми бул кайсыл жактан келди же ар областтан тандалып келдиби? Булар тандалып, Ростовдон келди. Основной Ростовдон келди. Основной Ростовдон. Могу эки жетекте тургандар жашы канча ушулардын? Жашы эми 6-7 айлык кулундар. 6-7 айлык, баары эле ушундайбы? Ооба, баары. 6-7 айлык кулундар, достор, мынакей. Мына ошо экөөнүн породасын бир дончак канында барбы? Дончак, мына ушул кызыл нокто таза эле дончак. Кызыл нокто? Наркы будённый менен орлов аргын. Будённый менен орлов аргындашкан. Ооба. Мынакей, достор, тайларды тандап алсаңыздар болот. Келгенине канча болду, Искендер? Келгенине бир 10 күн тегереги болду. 10 күн тегереги. Ооба. Келип, уже адаптация болуп, жеши жакшы болуп калдыбы? Ооба. Жем чөпкө жакшы көнүп. Анан канча тай келген эле негизи эми? Бир КамАЗ келген да. Бир фура келген. Ооба. Биз бөлүп, буларды Бишкектен жүктөп келгенбиз. Булар Бишкектен келди. Ооба. Канча баш бар азыр ушул жерде? Сегиз баш. Сегиз баш, а? Жакшы. Ушу тайлардын бойлору, мына ушу эң кичинеси, мына ушу ак нокто экен, а? Ооба. Ушунун бою канча чыгат примерно? 1,40тын тегереги чыгабы? 40тан өйдөрөөк болуш керек. 1,40тын тегереги, а? Эми 1,40тын тегереги, ооба. Анан эң чоңдору мыналар экен, а? Ооба. Булар канча, 1,45? Точно баягы өлчөп көрбөдүм, 1,45, 1,45тен өйдөрөөк да. 1,45тин тегерегинде, а? Анан ден соолугу жакшыбы? Ден соолуктары жакшы. Ден соолуктары жакшы, туяктарында айып жок. Туяктарында айып жок. Алиги энчиге дегендерге жакшы эле түшөбү негизи? Көңүлүнө туура келеби энчиге? Кулундардын баары эле ошо энчи бап. Энчи бап, а? Жакшы линиянын немелери. Бир үйүрдөн келгенби же кандай? Жок, терилген. Терилген, а? Терилген, ооба. Үч үйүрдөн терилген кулундар. Жакшы. Баары эле эркек, а? Ооба, баары эркек. Жакшы, мынакей, достор, тайларды ушул келип, чындыгында бойлору дагы чоң экен. Эми буларга бир аз ушу эми жолдо келгендигинен багуу бир аз эми камыраак болду эми, а? Жем жей элек да булар, а? Жем жеп, жаңы эле үйрөнүп калышты. А, үйрөндүбү, а? Үйрөнүштү, ооба. 5-6 күндөн. Мынакей, мойну баштары узун, субагай, анан буту колу да узун, негизи өсө турган өспүрүмдөр экен. Жеп ичинде айып жок, а, баарынын, а? Ооба, баарын тен таза. Тени таза. Жакшы. Эми булардын баалары кандай айтылат, Искендер? Ар бирин бирден айтабызбы же оптом баада айтылабы? Эми оптом баада эле, баягы 100дөн 150гө чейин деп. 100 000 сомдон баштап 150 000 сомго чейин соодалашып, келип тандап алса боло берет, а? Ооба. Анан кийин айтылган баасынан кеми болот, а? Болот, ооба. Кеми болот сөзсүз түрдө. Соодалашып, баалашып көрүңүздөр. Кичине айдап койгон, дагы бир аралатып көрсөтүп коеюн. Жон жаныбар. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздерге ушул жерден ушул эле видеого улай кулундуу бээ сатууга чыгып калды. Ушул Искендердин кулундуу бээсин дагы силерге көрсөтүп өтөлү. Искендер, бээ кулуну кайсы? Тору. Торубу мынау, а? Тору кашка. Эркек, ургачыбы? Эркек. Эркек, а? Бээнин канчанчы кулуну ушул эми? Төртүнчү кулуну. Бул дагы ошол партияда келдиби ошол? Жок, булар ушул жерде. Ушул жерде. Ооба. Төртүнчү кулун дедиңби? Ооба. Бээнин бою бийик экен, а, бирок, а? Чоң, ооба. Канча чыгып калышы мүмкүн бою? 65 бар го дейм. 1,65тин тегерек, а? Чо да, бир эки айдап коелу эки жака. Жүгүрүп турду эле жанатан бери. Мына эркек тайы менен наркы тай сатылбайбы, кара? Алды эле сатылат. Сатыла берет, а? Ооба. Клиенти келип калса. Ооба. Анан кандай азыр эми, боозбу бул бээ? Айырга койгонбуз, ооба. Коюлган, а? Ооба. Жакшы. Баасын канчага коебуз эми эне баланы? Баасы мындай эле айтайын. Бээнин баасы 350 000 сом. 350 000 сом. Ооба, отдельный. Анан кулундуку 150 000 сом. Кулун 150 000 сом. Ооба, ошондо. Кошкондо 500 болуп калабы? Аха. Мындай эле баягы кулун бөлүп сатасыңбы же энесин сатасыңбы дегендерге Дегендер үчүн, а? Айтып койдум, ооба. Кулун жакшы. Эркек тайчы бер, каратай. Каратай 100 000 кеми бар. 100 000 сом кеми бар. Ооба. А, жакшы. Бишкектен келген тай. Бишкектен келген. Ооба. Ден соолугу жакшы, а? Ден соолугу, путун кичине уруп алыптыр эмегечи. Кайсы? Наркы аркаңкы путун. Каратайбы? Каратай, ооба. А. Бээни сал-саулобу? Бээни салса деле болсо керек, жоош эле. Жоош элеби? Мындай колго кармаганда. Жакшы. Айтылган баасынан кеми болот, достор. Келиңиздер, иншалла, соодалашыңыздар. Мынакей, достор, тайларды бир бир көрүңүздөр. Бир бир көрүңүздөр. Мүчөлөрү жакшы тайлар экен. Жакшы. Мына ушу алдыдагы жетелеп тургандар ушу 150 000би ушундай? Экөө? Экөө, а? Жакшы. Эми бул жагы, иншалла, соодада калды иштин баары. Келип көрүп, соодалашып, баалашсаңыздар болот. Доставкалар болобу, Искендер? Доставка болот, ооба. Доставкалар болот, а? Доставка бар. Уюштурабыз, а? Ооба. Жакшы, мынакей. Келе бересиздер, бул жагы соодада калды иштин баары. Келип тандап алып кетсеңиздер болот. Искендер, соодаң берсин да. Жакшы бир ат алам деген клиенттер келсин. Соодалашыңыздар, достор, баалашыңыздар. Көрүшүңүз жана аман туруңуздар.